Ассалому алейкум, көрөрмандар! Айгүл соода борборундагы Сбербанк валюта курстары менен таанышабыз. Бүгүн күнгө 20-апрель. Аба ырайы күн бүркөп, жаан жаап турганы менен шаарыбыздын тургундарынын маанайлары ачык, майрамдагыдай десек болот. АКБ Кыргызстан банкында валюта курстары: доллар алынышы 84,50, сатылышы 85,50, евро алынышы 91, сатылышы 92, рубль 98,5 тыйындан алынып, 1 сом 10 тыйындан сатылууда. Бакай банк: доллар алынышы 84 болсо, сатылышы 85, евро 91 сомдон алынып, 92 сомдон сатылууда, рубль 97 тыйындан алынууда, сатылуу баасы 1 сом 05 тыйын. Эко Ислами банкта доллар 83төн алынып, 84төн сатылууда, евро алынышы 90 сом 50 тыйындан, сатылышы 91 сом 50 тыйындан, рубль 97 тыйындан алынып, 1 сом 05 тыйындан сатылууда. Ал эми акча алмаштыруучу жайларда доллар 85 сом 70 тыйындан алынышы, сатылуу баасы 86 сом 50 тыйын, евро алынышы 90 сомдон, сатылышы 97 сом, рубль 98 тыйындан алынып, 1 сом 01 тыйындан сатылууда. Өзбек валютасы алынышы 7 тыйын болсо, сатылышы 9 тыйындан, тенге 12 тыйындан алынышы, сатылышы 17 тыйындан, кытай валютасы алынышы 10 сом, сатылышы 12 сом 05 тыйын, түркия лирасы алынышы 5 сом, сатылышы 7 сом. Урматтуу көрөрмандар, күнүңүздөр көңүлдүү улансын! Кийинки чыгарылышка чейин ассалому алейкум.